жана укканга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экен дегенди эске сала кетели. Илгери Советтер Союзунун убагында Жылызбек муз жүрөк деген бир жакшынакай мүзгил бар болчу. Азыр болсо ошол Советтер Союзу курагандан кийин мюзикл жаатында Индиядан башка эч ким тартыла элек экен да, анан былтыр La La Land тартылса керек эле. Мюзикл жанрында. Ал эми азыр быйыл Кыргызстанда болсо, чоң рахмат. Дара кыры деген жакшынакай тасма тартылып тур. Ушуну жалпыбыз көрөт экенбиз. Быйылкы жаз дара кырынан башталат деген жакшы урандарды бардык жерден көрүп атсаңыздар керек. Социалдык тармактардан өзгөчө бир көзүңүздөр чалдыктырып жаткан болуш керек. Негизи эле жаз келсин деп аябай тилеп жаткан учурубуз. Анткени кыш ушундай бир кылычын сууруп чыгып, кырдан бизге айбатын көрсөтүп турган учуру, бирок ошол учурда жазды ушунчалык биз тилегенде сайын жаз менен бирге мындай дарактын ыры кандай болот экен деген дагы бизде бир ой пайда болуп атат. Мына ушул дара кыры өзгөчө бир жанр, өзгөчө бир мюзиклды жанелеп кетишип жүгүрүп даярдап белге журтка тартуулап аткандардын бир өкүлдөрү бизге жүздөрүн жаркыратып, бири аябай жайдары, бири аябай олуттуу болуп келип калышкан учуру. Анда эмесе тааныштырып кетүүгө уруксат этиңиздер. Так ушул тасманын продюсери Толкун Дайырбекова жана ошондой эле дара кыры мюзиклин кийимдерин боюнча сүрөтчүсү Киздүнө Долбоорунун чогу иштешет экен Нуржамал Асанкулова бүгүн биздин студиябызда. Анткени чын радиодо Жылызбек экөөбүз эч ким көрбөйт кийимибизди, кел ал эле кетип калабыз. Саламатсыздарбы? Тасмада болсо костюм да керек. Ошол себептен сиздин да жумушуңуз чоң экен. Кош келдиңиздер. Саламатсыздарбы? Жаңы жылыңыздар менен. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жаңы жылды жактоош болуңуздарбы? Сууктан аман эсен элесиздерби? Үйдө свет барбы? Свет бар, суу бар. Эң негизгиси конокко баралычы. Эң негизгиси ысык суу агып атат. Батареялар жылуу, Кудайга шүгүр. Болсун. Анда эмесе кош келдиңиздер дейли. Кенен кесирибай, бул жерде тартынбай жок. Ансыз деле бир 30-35 минуттай эле убактыбыз бар. Ошол аралыкта баягы суу самурга барып сууратпай кетемби дегендей ушундай бир жакшы маалыматты жүрөккө сактап кетип калмай жок. Ошону бир ачып элге айтып берүү, жайылтуу дегендей. Ал эми ардактуу кадырлуу радио агармандар, бизди сиздер 102.9 жыштыгынан ошол Чүй жана Бишкек өрөөнүндө, андан сырткары 93.7 жыштыгынан Нарын Чолпон Ата, 88.1 жыштыгынан Талас астан угууга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Медиа Манас чекиткечин унутпайбыз. Азыркы тапта бизди онлайн түрүндө көрүп угуп жаткандарга салам айтабыз. Ошол жака сиз суроолоруңузду да узатып жиберсеңиздер болот. Жок, биз сурообузду мындай быйтыкчалар менен WhatsApp'тан жөнөтөм десеңиздер, анда 705-00-1029 сандарына дара кыры боюнча өзүңүздөрдүн деги эле кино жааты боюнча, кыргыз киносу, кинотеатрлар тармагы боюнча качан иштейт э, мисалы үчүн кинорежиссер Айбек Чоко боюнча деле сурай бериңиздер. Анда эмесе алгач ушул мюзиклди тартуудагы идеяларды элдин баары сурап атып жатса керек да, анан мындай бир сүйлөм менен жооп берип калдыңыздар болуш керек. Анда эмесе айта кетсеңиздер, ушул тасма жаралуу кайдан чыкты, жүрөгүңүздө канчадан бери гүлдөп жүрдү эле бул дарак? Эми бул кинонун мен продюсери болгондуктан баардык идея, сюжет, сценарий, негизи эле ою өзү Айбек Дайырбековдуку. Ушул 7-8 жыл мурун Даткайым деген клип тартылган. Сезбек Искенәлиев менен Замир Арыкбаев да ошол өзүңөр байкагандай ошол клип дагы аябай тарыхый окуяны чагылдырат, анан ыр менен, анан көп эле Айбекти ошондо аябай көп суроо болгон да, бул кайсы кинондун саундтреги деп, бул кайсы кинонун үзүндүсү, анан качан чыгат бул кино деп сурай беришкен. Анан ошондо Айбек аябай ойлонду эле да, кандай кылып кино тартсам болот деп. Анан ошондон бери баягы сюжетти бышырып келаткан. Азыркы учурда мына баардыгын эле айтып атабыз, 7 жылдан бери бышкан сюжет, жарым жыл жазылды, сценарийдин 5-чи варианты киного тартылды. Ошол сценарийди аягында Садык Шернияз агабыз менен экөөлөп бүтүрүштү. Ошол. Демек бул буюрса жаз менен көрүп калат экенбиз да. Дарактын кайсы түрү ошондо деп сурайлы. Мажирымтал. Мажирымталдан көбүрөгүн чыгабы? Же өрүктөн? Кайымданбы? Өрүктөнбөй. Өрүктөн чапсаң жакшы го устатта. Же карагайбы? Же арчабы? Мындай бир интрига жаратуучу бир элементтерден айтып койбойсузбу? Адамдар баягы кызыга турган эмнеси өзгөчө бир
Кайсыл элементин? Өзгөчө болгон баякта көп нерсе бар. Анткени баягы Кыргызстандын тарыхында биринчи мюзикл болуп атат. Азыркы учурда мюзикл негизи эле дүйнө жүзүндө аябай популярдуу жанрдын бири. Анан индийцтер молодец экен, бул жагынан Болливуд дайыма тартышат. Дайыма тартышат, бирок ошол эле учурда көп эле суроо берип атат, ошо кыргыздар кандай эле баратып ырдап кетет деп. Анан бирок ошол площадкага барар баргычакты ошо съёмочный группадагылар дагы түшүнбөй, биз деле мен деле түшүнгөн эмесмин кандай болот. Бирок ошол жактан тартылып аткан учурда ушундай болуп турбай деп баарыбыз тең аябай сүйүнүп, кубанып, анан площадкада жүрүп ырларын баарын ырдадык. Эң кызыктуусу бул кино баштала электе ырларын баары жазылды, оондору жазылды ырлары, анан оондордун баарын тең сонун кылып Жолдошбек Апасов композитор чыгарды. Бир эле инсан кинонун толук башынан аяна чейин, анан жок анан сырткарыда күүлөр, баягы мелодиялар, коштоолор бар, анан сөздөрүн Бактыгүл Чотороо жебиз ошо сценарийге байланыштырып жазды. Анан кызыктуу нерсеси бул баягы бар ырлар менен тартабыз деген ой бар болчу башында. Эски ырларды мюзиклга жаратабыз деген. Анан сценарий жазып келгенде эле баягы ырлардын өзүнүн жолу бар, өзүнүн баягы тарыхы бар, сюжети бар. Анан аларды биздин сюжетке байлай албай койдук. Анан болбойт экен деп анан баардык ырларды жаңыдан сюжетке байлап жазды. Анан суроо болсо керек, бул кандай эле кетип баратып ырдап кетет. Кинодо баягы 1.5 сааттык кинодо. Демек 90 минута. 90 минуттук кинодо бир 13 ыр бар. 17 ыр жазылган, 600 сап ыр жазылган кино үчүн, 17 10 чыккан, ошону 13 кирди, 200 сабы кирди киного. Анан баягы кинонун жүрүшүндө сүйлөп баратып, баягы эмоция билдирген учурда гана ырдайт. Баягы актёрлор, ролдо баягы каармандарчы баягы аябай ыйлагысы келгенде, аябай күйгөндө, аябай сүйүнгөндө, сүйгөндө гана ырдайт да. Анан мен ошо эски бир кино барго, ошо Муз жүрөк деген мюзикл, ошол Советтер Союзунун убагында тартылган Миң жыл кыйып ырдайт го бир кыз деген сыйкырлап анан Муз жүрөк болуп өзүн сүйгөнүн тааныбай калган бир ушундай. Андан кийин аракет кылып могу коомдук жерлерде компаниянын залдарында да бир тарткандай болуп жаңы жылдагы тартылган Старые песни о главном. Бул болсо тасма болуп атпайбы? Бул кино. Ошондо 13 ыр баш аягы иштелип чыккан ырлардын ичинен 13 ыр, анын биз бирөөсүн эле коюп атабыз азыр эфирден. Ооба. 13га 12си каякта да? Кинодон көрөсүң. Кайсы ырчыларды көбүнчө үн коштошту кимдер? Үн коштоп кирген бул жакта башынан айтып кетсем, ошо кастинг аябай оор жүрдү. Көпкө чейин баягы башка ролдорду беките албай кыйналдык. Анткени бул жакта көбүн учур аябай профессионалдуу аткарыш керек болду. Баардыгы тең атка мингенди билиш керек. Ошондой баягы жайлоодо тартылып жүргөнгө ден соолугу, дени сак болуш керек. Анан эң негизгиси ырдаш керек болду да. Анан негизгиси бети күйгөн болуш керек. Бети күйгөнгө даяр. Бети так эле күйдү бар. Анан ошондой учурда баягы кастинг аябай көпкө жүргөндүктөн баягы кайра баардыгы тең сонун ырдашты. Мисалы азыр Аделет Азимов ырдап атат. Жок, башка ролго өткөн бул Өмүрбек Израилов, Темирлан Усманбеков, Салтанат Бакаева, Талайкан Абазова. Анан бул адамдардын баары сонун ырдайт. Бирок ошол эле учурда Айбек жок, профессионалдар ырдасын. Ырды деген кинодо профессионал ырдайт деп анан кайрадан кастинг, кайра экинчи кастинг. Ал да көпкө аябай оор болду. Анткени үнү дагы ошол баягы тембр дагы ошол адамга окшош керек деп. Тиги образга окшош керек. Анан ырдаганда дагы Аделет Азимов ырдады, Нур Чолпон, анан Марат Ибраевдин байкебиз, агабыз аябай сонун кылып анан жакшы үндөр тандалды. Жакшы, аябай сонун. Анан Талайкан эже өзү ырдады. Анан хорго дагы көптөгөн ырчылар келип катышкан. Анан бул жакта дагы ырдап аткан учуру өтө баягы кызыктуу да. Ошол эле учурда Аделет баягы футболкасынын баары суу болуп калганчалык тердеп, ошол сиздер угуп аткан азыркы ырды ырдаш үчүн ал канча бир дубльдан жазылды. Актёрлор площадкада ошол ырларды, образды жаратып, актёрский ойноп берсе, ошону булар үнү менен жазашты да. Булар биринчи үнү менен жазады, анан площадкага барганда баягы актёрлор ошол музыканы коюп туруп, ошого жараша кайра ойношту да. Бул эки эсе. Бул жалгыз өзүн эле ойнобостон бири бирине төп келиш керек деген нерсе. Айкалыш керек бири бирине жана кийиздеги ою да э. Анда эмесе ою демекчи, ушул костюмуна токтоло кетсек, албетте мындай тарыхый тасма болгондон кийин мюзикл жөнүндө сүйлөшүп аткандан кийин мындай жөн эле суроону курак эле берип салбай мындай музыкалуу берип
Бирдаппы? Нуржамалайым кандайсыз, кандай костюм мюзикилга тандайсыз. Жок, мындан чанткени тарыхый кийимдер боюнча бизде деле көп тартышуулар келсе керек да, туура анын деген статусун билгизген кийимдер болуш керек. Элечек болсо дагы баарын кукшуш болбош керек дегендей. Белдемчинин гүлдөрүнөн бери башкача болот деп айтылат эмеспи ошондогондой? Нээсе бул кийимдер жөн эле алынып калган жок. Буга бир бүтүндөй бир долбоор иштеди кийимдердин үстүнөн. Анан бул биздин долбоор боюнча кыскача айтсам, бул салттуу билимди алып жүрүүчүлөрдүн жардамы менен түзүлгөн долбоор. Ошол эле убакта кыргыздын көчмөн турмушун, жашоо шартын, ошол көчмөн турмушка тиешелүү кийим кечесин кайрадан жандандыруу боюнча иш алып барат. Анан сиз айткандай жөндөн жөн эле алынып калган жок, бул тарых илимдеринин изилдөөнүн негизинде, анан өзүбүз да ошо сурамжылоонун негизинде түзүлгөн, такталган кийимдер десем болот. Эмнеден тигилишти? Илгеркилер болсо жибектен жана биз негизи матадык кочу, эмнеди кочу? Киного мындай бөз, ооба, бөз туура айтасыз, бөз ошо хыбы, анан киного, ооба. Негизгиси ден соолукка пайдалуу. Биз ошо хыбы деп көнүп калдык да, эми азыркы тил менен айтканда ошо негизи көчмөн турмушта бул жашоо шартка ыңгайлуу, жеңил, этек жеңгенен кийимдер кийишкен да. Ошо киного ошондой кийимдер тигилди, бул бизтиги тигилди баары тең. Эски күнү артист күнүптөр десе эле кошетек, бияктар дагы кошетек. Азыр күлөрсүз деп кантип. Азыр кошумчалап айтып кетейин, ошол киного деп атайын киз дүйнө долбоору 220 комплект костюм даярдап беришти. 13 ириң үчүн 220 костюм дегенди элестетип. Комплект бул комплектиңиздерге баракелди. Ал жөн эле көйнөк эмес, анын чыптамасы бар. Чыпта комплект ошону айтып атам, ошол баш кийимден баштап бул калпактардагы ошол доордогу 18 кылымда көрсөткөн доордогу кийимдерден болуп, анан ошол өтүгүнө чейин, өтүгүндү ошол Нуржамал жо өзү мынакей жанысында турат го, музейде турган эскизди алып, ошондой дал ушундай деп баягы башкы каармандардын өтүктөрүнөн берип колго жазылган булгардан ар бирин өзүнчө кылдатуу мамиле менен анан долбоорго деп азыр айтам 70 өтүк тигилди. Ал көк бөрүчүлөргө башкы каармандар, анан 150 маасы көлөчү менен, анан 220 комплект баягы көйнөктөрү, шымдары иши кылып. Ал жакта баягы кийимдер дегенде ичине башка кийим кийгизип кое албайт экенбиз. Анан баягы Нуржамал жерлер өздөрү бизге талап койгондой калпагы, ич кийиминен бери баягы эме эле шымы, дамбалынан бери комплектке киргизип, белдемчиси иши кылып баары. Белдемчи деген бери жакта эле баягы белбоодон бери да. Анан ар бирин еще айта кетчү нерсеси топчулары илгерки болуш керек экен, анан ошонун кайра байлагычы. Топчуну эмне деп койчу эле, күчүлүктөрү топчуну эмне дечү эле, жок топчуну эмне деп айтчу эле, седеп дечү эле. Седеп негизи топчунун түрлөрүнө кирет да. Анан күмүш топчу, седеп топчу, ошо баары негизи жалпы жөнүнөн топчу деп аталат. Анан күмүштөн, седептен дагы башка түрлөрү материалдардан жасалат. Жана даңазалуу тоо доорду тартып атканда хүрөмге эле 300 костюм тигилиптир. Ооба, биринчи эле бөлүмүнө. Анан ошондо дарагырынын башкы образында канча көйнөк тигилди? Башкы образына мынакей Нуржамал жерлер башкы ролду жараткан 30-дай профессионалдуу актер катышкан киного. Ошол башкы ролдорго кирет баардыгы тең. Баягы эпизоддо болсо дагы профессионал актерлор катышкан. Ошонун баардыгына тең биз колго тигишибиз керек. Бул чоң экрандан билинип калат. Илгери деген машинка болгон эмес деп баарын колго тийишти. Анан ошол эле башка ролдо Бегимай кийген жана Кундуз Тебетей, мынакей азыркы учурда Сусар Тебетей, Норка Тебетей, анан илгери деген Кундуз Тебетей кийген байдын кызы деп аны дагы жазашыбыз керек. Ага күмүш баягы чачыккан жасалгалардын баардыгын тең. Аябай, биз үчүн чоң бир сабак, биз үчүн чоң бир ачылыш болду бул нерсе. Анан ал азыркы учурдагы баягы аксессуарларды да колдоно алган жокпуз. Анан баардыгы коздуктарда антиквар буюмдар колдонулду, илгеркиден сакталып калган зер буюмдары. Ооба, зер буюмдар кийиз дүйнө коомдук фондунун жеке коллекциясында буюмдарды алдык. Анан жеке коллекцияңыз десеңиз кызыгып кеттим, канча ал жакта? Өтүрө башка тарма. Канча ал жакта эме бар жанагы комплекттер, эмне деп койчу эле, гарнитур?
негизи бизде коллекция демекчи, атайын ошо негизи биздин максатыбыз элге жайылтуу да. Анан өзүбүз да сактап жүргөн чогултуп башка чет элге, чет жерге кетпесин деп атайын өзүбүз алып калабыз. Анан эми комплектация мынча деп айта албайм, эми негизгисин аракет кылып өзүбүздө кыргызга сактап калууга аракет кылып атабыз. Кинодон көрөсүңөр канча тилек бар экен? Отуруп алып санайбыз. Биринин бирине кийгизген болбойт экен да. Ал жакта канча деген эпизод тартылып атат. Бул уже кийген деп башка кийгизбей коюшат, башка кийгиз керек да. Анан ал ошол аксессуарлар, коздуктар айбат кымбат турат экен. Анан биз дагы баа бердик мына кийиздүүнө, өздөрү айтканда, Нуржамал айткандай, өздөрү сактап, анан мисалы кино тарта турган болсок, кийиздүүнө кайрылбасак, биздин кино кандай болмок эле деген суроо чоң жаралат да. Анткени кийиздүүнө ошол баягы кийимдерин эле эмес, ошол кооздуктары, андан сырткары жанагындай көптөгөн реквизиттер бар кинонун ичиндечи. Баягы чөмүч, кашык чыныдан бери илгерки болуш керек болду. Азыркы учурда андай нерсе өтө аз экен. Биз айылдан барып кыдырдык, мына өздөрү Нуржамал өздөрү да табылган жок. Тебетейлер, чыптама жана эмелердин баары азыркылары жарабайт деп жарат. Анан эң эле кызыктуу нерсе, баягы кинону баштап атканда биз кыргыз фильмден алабыз, тияктан алабыз, бияктан алабыз деп ойлогонбуз. Бирок ал жактан дагы мынчалык баягы көп костюм табылган жок, мынчалык көп реквизит табылган жок. Анан көптүгүн ушул кийиздүүнө бизге биз менен иштешип калып, бизге аябай повезло дейм. Негизи эле ошо биздики деле ошо максат ошол да, салттуу билимдерди, кийим кечелерибизди ошо түп нускасын бузбай элге жайылтуу. Анан биздин дагы долбоордун концепциясы туура келди кийиз дарагыры менен иштешүүгө. Анан кинодон көрө аласыздар эми калган. Кыргызда жакшы макал барго, берейин деген колуна белең кылат жолуна депчи. Анан сиздер баягы даярданып 7 жыл бышырып амалдуу жигитке ажалдуу кийик өзү жолугат ал келишип калыптырсыздар, мындай пикирлеш болуп дегендей. Чындыгында балким кийиз дүйнө долбоору сиздерди өзүңүз айтмакчы, өзүңүз тастыктамакчы колдо болсо, балким дарагыры башкача болуп чыгып калат беле. Эми андан баягы тасмада көрсөтүлдү дейли, ошол 220 комплексиз айтмакчы кыргыз кийими. Андан кийинки анын тарыхы эмне болот, эме тагдыры эмне болот деген суроолор да. Аукционго көрсөтөбүз. Ошо мен да ошону ойлоп атам. Негизи дарагыры эки тартылат. Балким аны толкун айтпаса, негизи костюмдардын баардыгы тең азыр бизде турат. Эң негизгиси баягы киного деп анан айтылып кетпеди, 2 айыл, 3 айыл көрсөтүлөт. Ошол жакта костюмдары эки башка да. Ошо костюмдар менен билсе болот. Кинонун өзүндө негизи эң кызыктуусу көп сүйлөшпөйт. Баягы сүйлөсө баягы четко эле так-так эле баягы сүйлөйт да. Анан диалогдор бар, диалогдор аз. Анан ыр менен анан көп нерсе баягы эмоция менен анан ошондой реквизиттер менен берилген да. Мисалы бүгүн түндүк көтөрсөң эртең жайталашасың да дегенде уже түшүнүктүү да, эмне жөнүндө кеп анан дальше сүйлөштүн да кереги жок дегендей. Анан костюм менен көп нерсе берилген. 2 айылда 2 башка түзүлүшү, цвети, аркы беркисинин баарын. Анан өзүңөр билгендей баягы костюмдар дагы статуска жараша, байбы, кедейби, канчанча жараша, канчанчы жубайы, ошондон бар. Кызыбы, кичүү кызыбы. Анан ошого жараша анан көбүнчө башкы ролдогу костюмдарыбыз турат, эми аларды эч кимге бербей элебиз. Массовкага кийилген баягы групповкага кийинген кийимдердин баардыгы турат. Бирок айта кетчү нерсе, киного деп канча 130 ашык элечек оролду. Бирок бул жакта элечектердин баары баягыдай картонкага жазылып эметкен жок. Ар бир элечек канча эмес, 20 метрден минимум да. Ооба, элечек боюнча айтсам, мисалы үчүн толкун жогоруда айтпадыбы, 2 элдин айырмасын көргөзүп болчу. 2 айылдын анан бизде ошо кийиз дүйнө долбоорунда элечек долбоору дагы катар чогуу иштейт. Бул дагы ошо талаа аймактарынан ата апалардан мурдакы ошо унутпаган, ошо бизге көргөзүп бере турулган апалардан үйрөнгөнбүз буларды. Анан бир элдики мисалы үчүн бугу уруусуна тиешелүү элечек болсо, экинчиси Кутай уруусуна тиешелүү элечек болду. Алардын баары просто каяка кетти деп атпайсызбы? Элечектин баары тең ар бир адамга жеке оролот экен. Аны мен мисалы оролгон бир дагы элечекти мен кийип көрө алган жокмун, чындап айтсам. Примерка кыла алган жокмун, анткени өзүнө деп оролот экен, адамды отургузуп алып оройт экен. Ошого дагы көп убакыт талап кылынат экен. Анан киного деп 130 элечек
ар бир адамга өзүнчө оролгон соң, мен бирин да кийип көрө алган жокмун. Ошондуктан каякта деп суроп атпайсызбы, элечектин көбү чачылган. Азыр кездеме боюнча турат, анан башка каармандардын эле бир 10 чакты элечек эле турбасы. Уруларды кайратып коесузбу? Бугу жана Бугу уруусу жана Түндүк Батыш аймагы Кутай уруусу. Кутай. Бирок кинодо бир дагы жер эми бул жак же тигил жак аймак деп айтылбайт. Анан бул чогуу эле. Кинодо мындай эки элдин айырмасын көргөзүү да. Эки уруунун элдин эмес. Эки уруунун ошо эки жердин айырмасын көргөзүү, анан ошо кийимдеринен айырмаланат, көбүнчө кийимдеринин тигилишинен, бычылышынан да айырмаланат. Анан негизги баш кийимдеринен айырмалашчу экен, негизи ошо элдерди, уруулардычы. Анан ошо эки эл бирөөсү Кутай, бирөөсү Бугу деп биз атайын. Ошо дара кырын атайын. Элечектерди ылайыкташтырдык, калпактары дагы эркектерки дагы баш кийимден айырмаланат. Оюуларынанбы же тигилишинен, формасынан, тигилишинен, көлөмү, көркөмү барынан. Ал жөнүндө эч ким кинодо айтпайт, аны көргөндө эле билинет. Жок, биз барганда Жылдызбек экөөбүз жакшылап карайт экенбиз. Жакшылап карайт. Жана уруулар деп айтылып атпайбы? Ал кинодо эч нерсе деп айтылбайт дейм да, ошол жөнүндө мисалы. Азыр аймак деп калдыңыз, албетте баягы кино тартылуучу жерлердин белгилениши дагы аябай маанилүү. Кайсы жерлерде тарттыңыздар? Бул өзү чоң бир чоң маселе болду. Башында экспедицияга чыгуу, 5 жолу экспедицияга барып келишти. Кыргызстандын көптөгөн аймактарын көрүп, анткени тарыхый тасма тартылып аткан соң бир дагы антенна, столба, машина, вагон эч нерсе болбош керек. Жол жок, жолдорду салып башына жолдорду. Анан көбүнчө азыр тарыхый тасманын ичинде азыркы россиянын жерлери көрсөтүлүп калды. Андан сырткары баягы азыркы көп жайлоолордо баягы машинанын жолдору салынып калган. Анан ошол нерселер болбош керек. Анан ошондуктан эң жакшы деп кантип экспедиция кылды? 5 сыйра барып келишти, 4-төн 5-тен барып атышты. Бирөөсүнө мен да барып калдым. Анан бул жакта Кочкор районунда, Нарын областынын Кочкор районунда Сараласас деген жайлоодон тартылды. Ага эң негизги тартуу процесстер ошол жакта болду. 2020 метр деңиз деңгээлинен бийиктигинде. Андан сырткары баягы Ысык-Көл областында Кажысай, Тоң, Аксай, Аксуу, Аксай, Аксуу деп Аксай, анан Саруудан тартылды. Суусамырда Өтмөктө тартылды. Бул жакта Бишкекте да павильондо тартылды, анан Сөңкөлдөн да тартылды. Анан негизи Айбек өзү Сөңкөлдөн тартат болчумун, аябай ошондой бир натура керек болуп атат деди, анан ал жерге биздин актерлор менен площадкада ар дайым 70-ден 100 кишиге чейин ар дайым жүрүп аттыктан анча кишини мен кантип ал жакка алып барып кантип багам, кантип баканада адамдар жүдөп кетет да 1.5 ай экспедицияда жүрүп анан боз үйлөрдө жашаганда боло калат го деп анан ал жактан съемка болду, бирок баягы основной съемкалар берки Кочкордо болду да. Анан негизгиси ошол дара кыры деп атпайбызбы? Ошол дара кыры бул негизи мазар жөнүндө болгон окуя. Анан мазар өзү башка бак өспөгөн жерде өсөт да. Анан ошондой бак өспөй турган жайлоо, талаа, тоолордун арасы керек болду. Анан ошол жана биз барган Сараласаста ошол ээн талаа бак өспөйт экен. Анан кийин баргандан баягы съемка учурунда эмнеге бияка бак өспөйт болду экен деп барсак, ар дайым шамал, анан бир күн эртең менен күн тиет, түштө шамал болуп туруп, анан түштөн кийин жаан жаап туруп, кечке маал кар жаап салышы мүмкүн, анан кайра ачылып кетет. Анан ошондуктан баягы группадагы аябай баягы ошого ыраазымын. Группада аябай чыңалып, тез-тез иштегенге аракет кылып аткан экен. Жаан жаганда баарыбыз тең чогулуп, башында кетип калып аттык да. Анан көрсө күтүп туруш керек. Баары чогулуп кетип баратса күн чайтай ачылып калат. Анан күтүп-күтүп боз үйлөр кирип, машиналар кирип жылынып турабыз, анан кайра чыгып, кайра иштейбиз да. Акыркы бир жумада ошо группа саат 4-тө туруп аттык. Баягы 75-100 киши деген 4-тө туруп эртең менен площадкага барып анан саат бир 10го чейин тартып калыш керек. Тартып калып анан ошол жакта завтрак кылып обед кылып анан ал жактан анан ужин саат кечки 9ко чейин жүрмөй да. Анткени баарыбыз тең шашаттык да, батыраак съемканы бүтүрүп кетиш керек болду үшөөбүздөнчү. Анан кайра көлдөн дагы 2 жума көлдө съемка болгондо ал жактан баягы көлдө ысык, наоборот ысык болду, анан пансионатка келдик, анан такыр уже баардык мезгилдерди көрүп баардык мезгилдерди анан ошо айта кеткен 4 мезгилде 4 мезгилде анан баягы ошол эле 4 мезгилде биздин актерлордун баардыгы тең көйнөкчөн,
мындай эле жеңил-желпи эле жүрүшөт кинодо тартылып да. Берки кадрдын бер жагынан карасаң баягы постановщик группалар өтүкчө курткачан, шапкачан жүрүшөт. Ар бир детали маанилүү да. Ошон үчүн ичинен да кийим кийгизбей ошо жагынан бардык да. Орто албадыңыздарбы анан акча? Башынан бир сыйра орушуп анан кайра айыкышты. Адам бышышты. Анан чуркап эмени плеттерди көтөрүп алып жүрдүк жанында үшүп калышпасын деп анан буюрса жакшы аман эсен жетти бар үйүнө деп. Жакшы экен анда эмесе убактыбыз аз эле калды 9 мүнөтүбүз калган экен урматтуу биздин меймандарыбызга. Интернеттен келген суроолорду узатып коелу э. Албетте. Манас айжо саламатсыздарбы дейт. Айтыңыздарга караганда бул тасма музыкалык болуп саналууда дейт. Музыканы түшүнбөгөн адамдар деле кирип көрө берсе болобу? Кинотеатрларга коесуздарбы? Адамдар көрүп атканда зерикпейби? Рахмат дейт. Негизи өзү кыргыздар аябай музыкалдуу адамдар го, баягы ырды жакшы көрөбүз. Анан сөзсүз түрдө бул азыр мындай кандай десем айта кетейин, баягы үйдөн деле биз баягы кинону улам көрүп тыякпаягын оңдоп атабыз. Анан кичинекей кызыбыз бар 4 жашта, күндө кинону коюп бергиле мага деп күндө көрөт. Анан коюп бербесек скандал кылат баарыбызга. 4 жаштагы кызыбыз кино, анткени баягы азыркы учурда кинолордо музыка, азыркы учурда балдар үчүн мультфильмдер тартылбай эле да, кыргызча. Кыргызча ырлар коштогон кинолор жокко эсе. Анан бул кинону көргөндө баягы кыргыз болуп ошонун ичиндеги кыргызча ырларды баягы баары тең костюмдары баягы козго баары, анан ошону көрүп алып бул сериал көргөндөй күндө эле баягы кинонун башынан чейин көрүп кошо ырдап кошо жанында жүрөт да. Эми 4 жаштагы кызыбыз, ошондон улам ойлоп атабыз көп эле адамга кызыктуу болот го деп. Эч кандай зерикпейт бул кино, аябай элге деп тартылган кино. Бул авторский тасма эмес, автордук. Анан көркөм тасма. Анан 7 жылдан бери сюжетти бышып атса Садык Шернияз ага менен чогуу сценарийди жазышса, бул кинонун ичинде драматургия аябай күчтүү, сюжет аябай тез динамичный деп коет. Анан чагылганда тез өнүгүп турат экен. Өнүгүп турат. Анан баягы адам күтпөгөн нерселерди алат. Анан мен баягы 100% ишенем ушул элге аябай жаккан тасма болот. Анан эл сыймыктанган тасмалардын бири болот деп ишенем. Негизи ошол сөз менен айтып аткан нерсени ыр менен жеткириш дагы өзүнчө эле кызыктуу болбош керек элдерге дагы. Бирок бизде деле мисалы үчүн көкөйгесте деле күнүн таарыхын карап келсең, адамдар сөзгө караганда эмоцияга жана музыка менен түшүндүрүшкөн да бири бирине. Мисалы үчүн ата баланын бири бирине болгон мамилесинде сүйлөшкөндө деле көзү менен эле түшүндүрүп болгон. Анан сары биз кыргыздар бул тасманы жырга эле көрүп экинчиси качан чыгат деп сурайбыз. Болсун. Саламатсыздарбы студиянын коноктору. Экөөңүздөргө тең бирден бирден суроо узаткым келет. Тасманы элге тарттыңыздарбы же конкурстарга тарттыңыздарбы? Абдан кыйналгандыгыңыздар, көп эмгек жумшаганыңыздарды сөзүңүздөрдөн байкадым. Кинотеатрларга коюлабы, ошондой эле баа болобу дейт. Азыркылар эле баа болобу деген суроо коюшат. Ал эми сизге суроо узаткан экен. Мен бугу уруусунанмын, мага бугунун бир калпагын сатасызбы дейт. Бугу уруусунан жакшы суроо. Калпак жасаган ошо биздин Гиздино долбоордун кыргыз калпагы деген долбоорун иштеп чыкканбыз буга чейин. Ошол долбоорду улантуучу Клара деген эже бар. Ошол эжеге барып каалаган мурун калпагын жасатылса болот. Саймасын сайдыралса болот, э? Фейсбуктан таба алса болобу? Фейсбуктан, фейсбук баракчасынан да таба алса болот. Инстаграмда да бар. Тасмадагы бугу уруусунун ролун жараткандардын бир калпагын ырымдап алайын деди ошо айтты Кыязы. Бугарманыбыз сөзүнө караганда. Анан мен суроого жооп берип коеюн. Анан билет баасы кымбат болбойбу? Прокатка чыкканда, э? Ия, прокатка чыкканда. Негизинен ошол негизине кое берестерби дегендей бир. Ооба. Сөзсүз түрдө жаз дарагыры менен башталат. 1 марттан баштап бардык кинотеатрларга кинону коебуз. Сөзсүз түрдө бул эл үчүн тартылган тасма. Ушул өзүбүз, ушу Айбек экөөбүз кыргыз киносу кинотеатрын 6 жылдан бери иштетип келебиз. Кинолордун баардыгын тең, Кыргызстандан чыккан кинолордун баарын тең койдук. Анан биздин элибизге ушундай бир кызыктуу экшени бар, сүйүүсү бар, баягы тарыхы бар, анан кызыктуу тасма, качественный дегендей сапаттуу тасма тартуулаш керек деген баягы задача бар болчу. Алдыга койгон максат. Максатыбыз ошондой болчу. Анан конкурстарга деп тартылган жок бул тасма. Өзүңөр байкагандай тасма тартылып жаңы эле бүтүп атат. Азыркы учурда Москвада эң
мықты деген ири студиялардын биринде, Синилап деген студиялардын биринде үндөштүрүү жазалып атат. Буга чейинки тасмалардын көбү Питерде жазылса, Кыргызстан биринчи эгемендүү Кыргызстандын биринчи тасмасы Москвада жасалып атат. Азыркы учурда ошол тасманын үндөштүрүүсүндө 3 звукорежиссер иштеп атат. Мисалы, жана айтып аткан 13 ыр, анан дагы 2 кошто баягы мелодия бар. Ошолорду өзүнчө звукорежиссер Долби үнгө өткөрүп атат. Сөздөрүн башка звукорежиссер, анан баягы синхронный шумы деп коёт, өзүнчө аны өзүнчө өткөрүп атат. Анан ошол студияда экипаж, Сталинград деген чоң-чоң тасмалар жасалган студияда жасалып атат. Анан биз ошо элге сонун бир тасма тартуулайчы деген чоң негизги максатыбыз менен ошол жака дагы каражат бөлдүк. Айта кетсем, ошол үндөштүрүүгө эле 30 000 доллар кетип атат да. Анан 1 марттан баштап чоң кинотеатрлардан, Долби залдардан, баягы чоң залдардан көрүшкө чакырат элем. Анткени баягы өзүбүз да күтүп атабыз, кино ага чейин эле азыр биз кара монтаж менен беркиндей площадкадагы үн менен укканда эле биз өзүбүз аябай сүйүнөбүз. Анан тигил жакта келгенден кийин мындан дагы эки эсе сонун болот деп күтүп атабыз, таасирдүү деп. Анан конкурстар боюнча айта кетсем, ошол ноябрь айында эле өткөн Таллиндеги 15 эл аралык дүйнө жүзүндөгү 15 мыкты кинофестиваль А классындагы ошого кирген Таллиндеги «Темные ночи» деген кинофестиваль бар. Ошол жака бизди кызыгып Working Progress деген программага чакырышкан, проект жүзүндө эле кино тартылып аткан учурунда эле кызыгып чакырышты. Ал жака биз катышкан программага 12 тасма дүйнө жүзүнөн катышыптыр. Чоң экрандан киноусту ошол Таллинден, Эстониядан чоң залынан биз тартууладык ошол проект катары. Анан залда отурган адамдардын арасында эл аралык кинофестивалдардын өкүлдөрү, жанагы 20 век Фокс, Берки Warner Brothers деген сыяктуу производительдердин назарына көрсөттүк. Анан бардыгы тең таң калып, кинодо негизи бир дагы киного түшпөгөн бир трюк бар, каскадерский трюк бар. Ошону көргөндөн кийин баары тең аябай эмоция болушуп, баягы презентация бүткөндөн жаныска келип, ата аман эсенби деп баары сурашты. Анан ойлойбуз, ошол негизи баягы жайына койсо, мындай кинофестивалга тарта турган болсок, бул кино бүткөндөн кийин да бир жыл фестивалдарга катышып, анан ал жактын элегинен өтүп алып, анан элге тартууламакпыз. Азыркы учурда кино бүтө элек, бирок биз уже 1 марттан баштап элге тартуулайбыз. Анан кийин фестивалдарга эмес, элге деп тартылган тасмабызды убагында чыгарабыз деп ойлойм. Чоң рахмат, убактыбыз дагы бир эле мүнөт өз калыптыр. Эркин микрофонго 20 секундтан берели. 20 секундтан микрофон келиңиз, жыйынтык сөзүңүздү айтыңыз. Ошол эми сиз айткандай, кыргыз элинде аманчылык, токчулук болсун, молчулук болсун. Ошондой кыргыздын жакшы жагын көргөзүп, салт санасын көргөзүп тарткан чыгармаларга мүмкүнчүлүк дагы боло берсин. Чоң рахмат сиздерге, эфирге чоң рахмат. Бардыңыздарды 1 марттан баштап кинотеатрлардан жаз дара кыры менен башталат деп айтып атабыз. Дара кырына келип, маанайыңыздарды көтөрүп, баягы сонун чыгармага күбө болуңуздар. Рахмат. Суусап турсак керек баарыбыз дагы ошондой тасмага. Эмгегиңиздердин акыбети кайтсын. Албетте, баягы бир максат коюп атканда ошонун акыбетинин майнагын дагы кошой көз алдыбызга элестетет эмеспизби? Ошол элестеткен нерсеңиздердин баардыгы орундалсын. Сиздерге чоң рахмат. Күжүрмөндүк, дем күч, арбаган, кажыбаган кайраттарды тилейбиз. Рахмат. Эсиңиздерге сала кетели, биздин бүгүнкү меймандарыбыз Дара Кыры мюзиклинин продюсери Толкун Дайырбекова жана ошондой эле так ушул костюмдарынын сүрөтчүсү Кийиз Дүйнө долбоорунда чогуу иштешкен Нуржамал Асанколовалар биздин студиябызга келди. Сиздер менен маек куруп таанышкандарыбызга өтө кубанычтабыз. Жылдызбек экөөбүз болсо эртеңге чейин кош айтышабыз.